Түз эфирдин көрүүчүлөрү, кыргызстандыктар, амансыздарбы? Бүгүн биз Өзгөн районунун акимиятынын алдына ушунча эл чогулуп отурабыз. Себеби дегенде, бүгүнкү күнү Өзбекстан менен Кыргызстандын чек арасы Жогорку Кеңештин комитетине алып кирип, биздин элдин талабын 15-октябрда курултай өткөрүп, эл менен дагы бир жолу кеңешип, анан чечели деген сунушубузду укпай, шашылыш түрдө бүгүн Жогорку Кеңешке, комитетке алып киргенине нааразы болуп, ушунча эл чогулдук. Азыр биз азыр көрүп атабыз, депутаттарды басмырлап, телефондорун өчүрүп киргизип, кээ бир депутаттарды киргизбей, журналисттерди киргизбей, карайбыз деп, эл шайлаган эл өкүлдөрүнө дагы басмырлап, бүгүн Ташиевдин өзү барып алып ушундай кысым көрсөтүп атканына эл нааразы болуп турат. Азыр бул жактагыларга. Урматтуу мекендештер, үндүн угулушун бир айтып койсоңуздар, анан кандай угулуп атат микрофон. Анан мүмкүнчүлүктүн болушунча бөлүшүп, группаларга, жеке баракчаларыңыздарга. Ушул Өзгөн районунда бүгүн акимиаттын имаратынын алдына чогулуп нааразы болуп аткан элдин нааразылыгын коомчулукка таратууга жардамдашып койсоңуздар. Азыр сөз берсек мырзаларга, аксакалдардан сүйлөй тургандар барбы? Ассалому алейкум, урматтуу жамаат, Кыргызстандын эли. Мына бүгүн биздин Кемпир-Абад жерине кайдыгер карабаган азаматтар мына ушул жерге чогулуп турат. Чогулгандын максаты ушул, мына Бишкекте Кемпир-Абад маселесин карап жатышат экен. Ушуну мына элдин көйгөйүнү чечишип, элдин пайдасына чечип берет деген үмүттөбүз. Депутаттардын баардыгына айтып кетерибиз, депутаттык мандат 5 жылдык, а Кемпир-Абад түбөлүк. Элдин көйгөйү, элдин кызыкчылыгы баарынан артык турат. Кемпир-Абад калсынбы? Урматтуу депутаттар, Кемпир-Абад жери Кыргызстандын жери, кыргыз элинин менчиги болуп келген, дагы да менчиги боюнча калат. Биз катуу турабыз. Азыр биз чукул, шашылыш түрдө эле гана жыйылып калдык. Түз эфирлерден депутаттарга болгон басмырлоолорду көрүп, эгер кандайдыр бир ал жактан коркутуулар болуп өткөрө тургандар болсо, биз дагы чоң кадамдарга барганга даярбыз. Урматтуу депутаттар, биз сиздерди ушул элдин көйгөйүн ошол жерде, жогорку трибунада элдин үнүн жеткирип, элдин талабын талашат деп биз шайлаганбыз, колдогонбуз. Азыр коркуп, ал жерде элди унутуп калбаңыздар, эл менен бирге болуңуздар, элдин талабын ошол жерде жеткирип туруңуздар. Барбы дагы сүйлөй тургандар? Сүйлөй тургандар, келиң, эже. Урматтуу кыргыз элим, ассалам алейкум, кандайсыздар? Биз сиздерден өтө суранып кетебиз, урматтуу депутаттар, сиздер бул немеге эч качан макул болбоңуздар. Сиздерди элдер шайлаган, эл менен эсептешиңиздер. Бул неме, Кемпир-Абад элдики, бул эки достуку эмес, эч кимдики эмес, бул мамлекеттик эмес. Ошондуктан эл менен эсептешиңиздер. Урматтуу депутаттар, көптөн көп суранабыз. Өткөзбөңүздөр, буга макул болбоңуздар, биз каршыбыз. Эгер бийлик бизге карабай, кыргыз элине карабай неме кыла турган болсо, биз дагы бара турган жерге барабыз, кыла турган нерсени кылабыз. Биз дагы, биз каршыбыз. Кампир-Абадты биз бербейбиз. Кампир-Абад биздики, Кампир-Абад элдики. Рахмат. Жигиттер, сүйлөй тургандар барбы? Сүйлөй тургандар буяка. Ассалам алейкум, урматтуу кыргыз эли, эл журт. Ушул жерде ушунча адам ушул Кемпир-Абад маселеси боюнча ушул жерде чогулуп отурат. Бизге эч кимдин бийлигинин кереги жок. Биз эч кимдин бийликтен кетсин деген жокпуз, талашкан жокпуз. Биздин бир эле талап: ушул Кемпир-Абад мурун канча жылдан бери турса, ошол бойдон кала берсин деген талап менен келдик. Анан силерден, биздин эл өкүлдөрү, депутаттар, эми бүгүн көрүп атабыз, силерге басым болуп атат. Силер унутпагыла, силерди биз шайлаганбыз. Ошондо силерге кошуп бүтүн элди басым жасап аткан бийликтегилерге эми Кудай инсап берсин да. Анан ушул ушунча эл ушул жерде азыр, эми күздүн күнү, элдин баары өзүнүн иши менен жүрүш керек эле. Айла жоктон ушул 10 күн, 15 күндөн ушул жерде жүрөбүз. Эми ушул биз ишенген депутаттарга инсап берсин. Эми биздин пайдабызга чечип бергиле. Ушул Кемпир-Абад жөнүндө неме биздин пайдабызга чечилсин, короче, проблема. Анан баардыгыңарга, кандай десем, эми кичине неме болуп турам. Биз суранбайбыз, биз талап эле коелу. Эми сурана берип чарчадык да өзү, балдар, туурабы? Суранып суранып чарчадык. Биз талап коебуз да: ушул Кемпир-Абад мурун кандай болсо, ошол бойдон эле кала берсин, силерден сураныч. Анан бизди сайлаган депутаттар, коркпогула, артыңарда эл турат, Кудай кайраса. Ошол Кемпир-Абад өзүбүздө калсын. Рахмат. Бул жерде азыр биз жүрөгүбүздөн күйүп атканы үчүн ушунчалык жинденип, эмоцияга алдырып аткандан дагы ушундай сөзүбүздү таппай калып атабыз, жүрөгүбүз күйүп атабыз да. Канчадан бери бул жерде жыйналып турасыңар бүгүн ушул маселе боюнча? Эртең менен 10дон бери. Ушул райондук администрациядан бирөө жарым чыктыбы, акимияттан? Эч ким чыккан жок, эч ким чыккан жок. Акимдер ачылыштар менен жүрүштү, жана эле келип кирип кеткен акимчилик. Аким азыр ушул жерде? Ушул жерде азыр аким. Акимдин чыгышын талап кылбайлыбы? Аким чыккан менен деле эч нерсе чече албайт го, ал эч нерсени билбейт экен. Ал эми президенттин ушул райондогу ыйгарым өкүлү да. Биз ушул бүтүндөй баарын чакырып, өткөндө дагы ушул жерде президент келгенде бүтүндөй дежурларды киргизип, жөнөкөй ошол Кемпир-Абаддын боюнда жашаган, Кемпир-Абаддын ордунан көчүп чыккан адамдарды сүйлөтпөй коюшкан да, кире албай эшикте калып кетишкен. Ошол адамдарды чогултуп, биз курултай өткөрүп, ошол жерде кенен өз көзү менен көргөндөрүн элге жеткирип, генералдарды чакырып, ошол жерде бүтүндөй баарына Кемпир-Абад биздики экенин документтер менен тааныштырып түшүндүрөбүз деген максатта 15-октябрь курултай уюштуруп атканбыз да. Ошол курултайга дагы карабай бүгүн шашылыш киргизгендерине биз өтө чоң күмөн жаралып атат. Бул нерсе эл менен эсептешпей, өз элине чыккынчылык кылган менен барабар мындай нерселер. Биз өзгөн эли өгөй эмеспиз, биз Кыргызстанбыз, биз дагы. Биз талап кылабыз. Элдин талабын аткарышсын. Эл менен гана мамлекет мамлекет болуп турат. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим. Өзүңүздөр көрүп турасыздар, бул жерде бир провокатор же бир неме жок. Чыныгы эл өзүнүн добушуну ушу жогорудагыларга жеткизели деп келишти. Эми азыр түшүнбөгөн элдер дагы көп да. Азыр ошо жегинде жашаган адамдарга барып 900-горизонтал каерде десеңиз, эч ким билбейт анычы. Жок дегенде, ошонун маалыматын бербеди. Элдер бул жерде ошол нерсени сурап, жерибиз өзүбүзгө калсын деп чыкты бүгүнчү. Мына, бийликтегилерге кайрылабыз, депутаттарга. Сиздер акыйкаттык үчүн, тарых үчүн туура чечим көрөсүңөр деген үмүттөбүз. Эл колдойбуз, ошого чыктык биз. Сиздерден сураныч: адилеттүүлүк үчүн, тарых үчүн туура чечим кабыл алыңыздар. Ассалому алейкум, урматтуу өзгөндүк бир туугандар! Биз бүгүн дагы бул жерге жыйналганыбыздын себеби баягы эле бир талап: Кемпир өз ордунда калсын деген талап менен чыгып отурабыз. Өткөндө депутаттардан талап кылганбыз да биз. Ошол талап ошол боюнча калыш керек. Бүгүн бизге басым өткөзүп атат, бизди коркутуп атат деген бул 90 депутаттын жөнөкөй бир шылтоосу. Алар башка кезде айтышат го: «Бизди эл колдогон, менин 20 000 шайлоочум бар, менин 15 000 шайлоочум бар» деген кишилер бүгүн аткаруу бийлигинен коркуп калды деп ойлоп атасыздарбы? Ал жөнөкөй бир шылтоо. Эгерде ошончолук басым жасап, силерди коркутуп атса, урматтуу депутаттар, аркаңарда калдайган кыргыз эли турат. Андай жөнөкөй бир шылтоону айтып, биз өткөзбөсөк, бизди антип коет экен, бизди мынтип коет экен дегенден алысыраак болуп, бүгүнкү күндө ошол мамлекет үчүн, мекен үчүн туура чечим чыгарышыңарды биз талап кылабыз, суранбайбыз, кудай кааласа. Бүгүн өткөндөгү төртүнөн айырмаланып, бул жерде дежурныйлар жок. Мүмкүн, биздин президентибиз, урматтуу Садыр Нуркожоевич, билген эместир аларды кимдер алып келгенине. Ал жерде мен эки үч айыл өкмөттүн алдыңкы аксакалдарыны караңгыда көрсөм дагы тааныйм, бирок ал жерге ал аксакалдар кирген жок да, туурабы, туугандар? Ал жерде дежурныйлар келип, мүмкүн, ошол биздин президентибиз билбейт, билбегендиктен сүйлөдү го дейм. 20 киши эле каршы болуп атасыңар, калганы макул экен деген сөздү айтты биздин урматтуу президентибиз. Андай эмес. Бүгүнкү күндө ошол жердин жашоочулары наразы болгондуктан, наразы болуп, ушул жерге биздин суубуз кетпесин, биздин жерибиз кетпесин деп келип отурабыз. Бул жерде саясат жок, саясатка айландырбаш керек бул нерсени. Ошол жергиликтүү элдин талабы: Кемпир ордунда калыш керек. Биз бир гана талап кылабыз: туура, акыйкат чечимди ошол 90 депутаттан. Биздин урматтуу президентибиз дагы, өзү дагы эгерде жетип калган болсо, президенттен биз дагы талап кылабыз. Ошол президентти дагы 80% эл шайлаган деп айтып жүрөт. Ошол 80% элдин атынан талап кылбайм мен, ошол жердеги жергиликтүү элдин атынан талап кылабыз биз: ошол жерди өзүнүн ордунда эле калсын. Биздин жерибизди кайрып 100 гектарла, башка гектарла бербей эле койсун, ошол жер бизге калышын талап кылабыз, туугандар. Акыйкат чечим болушуну талап кылабыз. Рахмат. Ким сөзгө чыга тургандар? Ооба, сүйлөсүн. Ассалому алейкум, кыргыз элим! Бул жерде чогулганыбыздын себеби ушул кайдыгер карабай, ушу Кемпир суу сактагычыбыз Өзбекстанга өтүп кетиптир деген миш миштен улам чогулуп турабыз. Биз эмне демекчибиз? Биз ушул экинчи бермети болгон Кыргызстандын Кемпир суу сактагычы өзүбүзгө калсын. Ушу депутаттардан дагы талап кылабыз, суранабыз: өз эски чек ара боюнча калганы дурус. Негизинен, мына, Кызыл Октябрь эли ушул жерде чогулуп, ушул жерде жүрөктөрү ооруп турган адамдар, кайдыгер карабаган адамдар чогулуп турат. Биз эмне, Кыргызстандын өгөй балдарыбызбы? Негизинен, туура чечкени дурус болчу. Бийликтегилер келип, ушул берметтей болгон көлүбүздүн алдыга келсеңер, өзүңөр дагы жактырып, өзүңөр дагы сүйүп калат элеңер. Негизи калсын деп талап кылабыз. Депутаттар, эч качан жол бербегиле, суранабыз. Көлүбүз калсынбы? Калсын. Өзбекстандын президенти өзүнүн журтуна кайрылып атат да. 99% кыргыздардын жерин кайтарып бердик деп, ал ачык эле, жабык эшик артында эмес, ачык айтып атат. Кошунабыз ошентип айтып атса, эмнеге биз жашырып, жабык эшикте өткөрүшүбүз керек? Биз деле анда рахмат деп ачык эле өткөрбөйлүбү? Ошону талап кылабыз, ачык болсун. Алар кошуналарды алдаган болуп, алдап, аларды алдап алдык дегенсибей, биз деле өзүбүздүн туура чечим болсо, анда ачык эле болуш керек. Комитетте ачык өтүшүн талап кылабыз. Элдин талабы аткарылыш керек. Кечээ күнкү Садыр Жапаров өзү сөз берген, бүт баары ачык өтөт деп. А бүгүнкү күнү Садыр Жапаровдун өзүнүн сөзүн дагы тебелешип, жабык эшик артында өткөрүп атышат. Сизге бир суроо да, азыр мына жалпы ушул жерде тургандарга: эгер азыр эч ким силерге моундай реакция жасабаса, акимияттан эч ким чыкпаптыр силерди эмнеге келдиңер, эмне чогулуп атасыңар деп, хотя алардын бул милдети да түздөн түз ар бир келген адамдын ала сурап, эмнеге келдиң деп, анын ажатын чыгаруу бул алардын милдети. Биз ошон үчүн бул акимиятта иштеген жамаатка, мамлекеттик кызматкерлерге биз салык төлөп, айлык төлөп жүргөн жарандарбыз да. Эч ким сурабайт экен. Демек, азыр сиздердин могу сүйлөгөн сөзүңүздөрдү дагы эч ким укпаса, бүгүн ратификациядан өткөрүлсө, эми өткөрүүгө аракет болуп атат да, ону баардыгыбыз көрүп, түшүнүп турабыз. Кандай кадамдарга барасыздар? Биз акыркы кадамдарга чейин барабыз, каныбызды дагы аябайбыз. Туурабы, жигиттер? Бүгүн менин байкашымда бул жерде жанакы боз үйдү бузган немелер, милиция кызматкерлери көрүнбөй эле да. Жок. Эч ким жок. Бул жерде бир эле инспектор турат. Анан азыр мисалы силер могу акимиятты кенен басып алышка силерде толук мүмкүнчүлүк бар, аябай көп турасыңар. Анан неге ушундай бир неме кадамдарга барбай атасыңар? Силерди айтып атпайбы баягы бийликти басып алууга аракет кылып аткандар деп. Азыр толук мүмкүн бар могул акимиятты силер басып алууга. Биздин андай оюбуз жок да. Бир гана көлүбүз калса болду. Сактап. Азыркы суроого жооп берейин мен. Саламатсыздарбы? Мен азыр ана жерде намаз окуп атсам, наоборот, бул ичиндеги эмелер, иштеген адамдар чыгып алып айтып атышат. Бекерчилер келди да, онан көрө шалысын жыйбайбы? Ана катындар келип алыптыр, обед алып берем десе алданып келди да булар. Онан көрө дыйканчылыгын кылбайбы, шалысын жыйбайбы деп, наоборот, бизди эмне жерде жаман көрүп атышат келгенибизгечи. Биз деди, биздин азыр бир максатыбыз ушу Кемпир Абад ордунда калсын деген ой менен келдик. Бизди эч ким күйлөгөн жок. Чыккыла деп, обед алып беребиз деп, биз өз каалообуз менен келдик. Кайдыгер эмеспиз да. Наоборот, мына райкомдо иштеп, мына жерде чыккандар ана бизди тамаша кылып айтып атышат ошентип. Бекерчилер келди да деп. Түшүнбөгөн адамдар келди да деп эмнеде бирөө сүйлөдү азыр. Мен намаз окуп отуруп көрбөй калдым бетини. Ошентип сүйлөдү. Бүт түшүнбөгөн адамдар отурат бу жерде деп. Биздин негизги максат, биз эгер басып алабыз десек, биз бир минутада азыр басып алабыз. Жок, андай биздин андай бийликти басып алайлы, кашадан аттап ыштаныбызды жыртайлы деген ниетибиз жок. Биз абийирибиз менен ыштаныбыз бүтүн калабыз өмүр бою. Биз мыйзамды сыйлаган адамдарбыз. Биз өзүбүздүн жерибизде өзүбүз тополоң кылабыз деген ниетибиз жок. Биз кайра өзүбүздүн жерибиз, ата бабабыз сактап келген, ата бабабыз сактап бизге мурас кылып тапшырган жерлерди биз дагы сактап өз муундарыбызга, кыргыз муундарына сактап өткөрүп беребиз деген чын жүрөктөн күйгөн, кыргызга күйгөн патриотторбуз деп эсептейбиз өзүбүздү. Биздин жаман оюбуз жок негизинен. Москвадан келди атайын. Бишкектен. Ассалому алейкум. Ушу көрүп аткан ушу кыргыз Жалпы кыргыз эли, ушу көрүп атасыздар биздин ушу бүгүнкү Жогорку Кеңеште эмнелер болуп атканын. Мен дагы ушу прямой эфирден эле көрүп, анан чыга калам. Эми мен чыгып келгенимдин себебим, просто ошол жерде өскөнмүн да менчи. Эми жакшы билген киши катары келип, бүгүнкү эми жакшы жагына эле чечилет деген ойдомун. Бул жерде вообще өзү биз суранып атканыбыз: биздин пайдабызга чечип бергиле, биздин пайдабызга чечип бергиле. Билбейм, биз эмнеге суранып атабыз. Ошону тынч эле койсунчу, тынч эле койсун. Булардан билимдүү, булардан сабаттуулар ошону тынч эле коюп келген. Эми булар урунбасын. Булар уруна турган болсо, булар утулуп калат, ишенич жок. Чын чыныгы келгенде, өзүңүздөр көрүп атасыңар, жабык эшикте, жабык эшик артында ушунчалык өздөрүнүн акылы жетпеген нерсеге булар киришпесе. Билбейм, кечеги күнкү келгендер бүгүн жок экен. Баягы жабык эшикте бул жака киргендер, дежурныйлери мына ушул жердеги. Ондон көрө ушул блогерлерби, башкаларбы келсин дагы, айылдарга кирсин, бизден сурасын: ошол жердин эли ыраазыбы, ыраазы эмеспи? Жанагы бакма иттерин алып келбесин ар жактанчы. Бакма иттери эми олор ошо арам бийлик, ошолордун артынан жугундуккорлор. Чыныгы ушул биздин ушул жердин, мен ошол Кара айыл өкмөтүнүн Орто Арык айылынан боломун. Ошол жерде көчүп чыккандар основной көбү биздин Кара айыл өкмөтүнө жайгашкан да, Кара айылында. Ал жерде азыркы Кемпир суу сактагычынын алдында алдын Сталин деген айыл болгон экен. Ооба, ал жерде көчүп чыккандар азыр даже мен жетелеп барып, үйлөрүнө чейин көрсөтөм, ошолор кайсыл жерге жайгашканынычы. Ошолордон сурап келген болгон болсоң, айтат да: «Биздики мына бул жерде болчу, мына бул жерде болчу», — деп. Ал толугу менен эле ол өзүбүздүкү да. Анан эми ошолорду карап туруп, бул өзүбүздүкү болгон болсо, анан муну тең шерикке кантип аны биз, наоборот, кийин ошонун айынан уруш болуп кетеби дейм да. Суу талашыпчы, биз жарымы биздики, жарымы силердики. Биз өзүбүздүн сууга биз аларды шериктеш кылып атабыз да. Ага, а жерге дагы эми биз эми жерге дагы берки сүйлөп аткандарыбыз: «Биз суунун астындагыны бердик», — деп. Бакмайттер еще кечээки күнү мен келип сүйлөп калган экен: «Сага эмне бар, сен эмнени чечип бермек элең?» «Жок, мен эч нерсени чече албасам дагы, бирок мен жериме күйүп келдим. Мен о бийлигини, башкасыны мага кызыгы деле жок». Анан мени багына кылып атат: «Сен фейксиң, сен Мадумаровдун кишисисиң». Мадумаровуңарды дагы жыйнаштыргыла, Жапаровуңарды, Ташиевиңерди дагы жыйнаштыргыла. Азыр бул жерде жер тууралуу, суу тууралуу, жер маселесинде, суу маселесинде болсо, жалпы кыргыз элине мен чакырамын: бир муштумга түйүлүп, бир турушубуз керек. Бизге саясатчылардын эмес, бизге суунун, элдин, жердин ушу бүтүндүгү керек. Булар бүгүн бирди сүйлөп, эртең бирди сүйлөп, буга анан кете берет экен. Кайрачы ойго келгенди сүйлөп коюпчу, «Кечээ эмне дедиң?» — деп бүгүн сураган адам жок да. Ушу элдин бат бар жогу эле ушу ушактын артынан кетип калды. Азырчы карап отуруп, башың деле жетпейт эмне болуп атканыга, даже өзүм түшүнбөй калып атамын кээ бир жерлеринде. Ушундай бурмалап, бурмалап, бурмалап чыгарып атышат. Ондой кылбайлы. Өзүңүздөр көрүп атасыздар, урматтуу кыргыз эли. Керек болсо, раз туура эмес кадамдарга барса бийлик, биз ошого жараша ответный кылабыз, күтпөгөн кадамдарга барабыз, ойго келбеген нерселерди ашырабыз. Көрүп атасыздар, ушул жерде эркектер эмес, карындаш эжелерибиз, картайган даже энелерибиз келип турат бул жерде. Бизден бүт бар жок нерсени бүгүнкү бийлик туура эмес кылган болсо, катуу жооп аласыңар силер. Күтпөгөн жоопту көрсөтүп коебуз силерге. Суу, жер маселесинде бул жерде бир кишини деген адам жок. Бул жерге топтолгондордун бүт бар жогу азыр сууну, жерди гана алып калайлы деп чыктык. Биз бир адамдын артында жүргөндөрдөн эмес, биз ушу жерди коргоп калалы деп келдик бул жерге азыр. Анан бакма иттер, оюңарга келгенди жазып, бул онун кишиси, мунун кишиси дебегиле. Мен бир адамдын кишиси, бир нерсе, бир адамдын кишиси эмесмин. Мен жараткан Алланын эле, ошонун эле кулумун. Башка бир адамга дагы мен кызмат кылбаймын. Мен элиме, жериме кызмат кылам. Ошон үчүн мен ошол четтен келдим. Бүгүн чыкпагандар нар жакта отуруп алып, мага мындай комментарий жазып, «Сен анысың, сен мунун фейкисиң» дебегилегин. Силер ошо эркектер, ошо көрүп отургандар, бүгүн чыкпагандар эртеңден баштап юбка кийгилегин. Менин сөзүм ушул. Мен дагы бир нерсе толуктап кетейинчи. Кечээ могу жерде баягы дежурныйлардын чогулушу болгон күнү менин алдымда баягы регион ТВнын Өткүрбек Рахманов деген ити отурду да менин алдымдачы. Ошол акмак мына биздин арабызда ончо мынча майып адамдарды өтө жаман сөздөр менен айтып кемсинтиптир да. Эй, ким, кандай, эй, Алладан коркпогон адам экенсиң сенчи. Ошондой болуп сен дагы майып болуп калдың. Сен дагы, сен даже сүйлөй албай калдың. Мен сага ошону каалайм менчи. Сен монтип бирөөнүн үстүнөн күлгөндөн көрө тобоңо келбейсиңби, эй, иним, тобоңо келбейсиңби, эй? Эмнеге антип сүйлөйсүң сен? Шашпай тур, сага дагы Кудай бар. Азыр бул жерде канчага чейин ушул акцияны улантууну көздөп атасыңар? Кечке. Ошол Жогорку Кеңеште, комитетте каралып атат. Ошол комитеттин чечими чыкканга чейин турабыз. Кандай чечим чыгарышат, ошого карап, кандай чечим чыгарса, ошого жараша багыт алабыз. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу айылдаштар, ушул жерде турган жалпы жыйынга катышкан агалар. Мен сиздерге бир нерсени айтайын, баарыңыздар кунткой угуп туруңуздар. Кыргызстандын, Кыргыз Республикасынын гимнине жазылып турат. Аткарылып элдин үмүт тилеги, желбиресин эркиндиктин желеги. Бизге жеткен ата баба мурасын урпактарга берели деп жазылып турат. Эгерде ыйык сактап урпактарга берели деп турат. Биз бул жерде бир адамдын кызыкчылыгыны же болбосо бир топтун кызыкчылыгыны, биз ошол бизге мурас кылып таштап кеткен ата бабалар жаткан жер Кемпир-Абадты биз келечек муунга өткөрүп берели деген уран менен чыгып отурабыз. Ушул 90 депутатка дагы айтам. Эгерде ошол ушул жерге колдоп бере турган болсоңуздар, гимндин ошол сабын алып коюңуздар. Гимндин ошол сабын алып коюңуздар. Бул дагы Кыргызстандын бир жери, биздин ата бабалар жаткан жер. Жерге күйүңүздөр. Биз жыргаганыбыздан келген жок. Түн уйкубуз качып, мына ушул жаштар келдик. Кечеги 4-октябрда болгон жыйынга, мына ушул жерде турган жыйында, мына ушул жерде артында турган жигиттердин 98% катышкан жок. Жана Садыр Жапаров өзү айтмакчы, 20га жакын адамды киргизди. Анда дагы телефондорубузду алып койду, тартканы мүмкүнчүлүк берген жок. Ошол жыйын мына ушул жигиттер менен өтүш керек болчу, ачык эшикте. Мына ушул жигиттер согласен бериш керек. Себеби ар биринин киндик камы ошол жерге тамган. Атасы, чоң атасынын баары жатат ошол жерде. Биз ошол жердин эгеси, биз элбиз. Кыргыз эли. Бул бир адамдын жеке менчиги эмес. Мына азыр Мирлан Самигожо деген депутатыбыз бар. Ошол депутаттардын телефондорун алып коюп отурат. Бийлик, көзүңөрдү ачкыла. Биз бир жерди басып алабыз, же биз бирөөнү айдайбыз деген ниетибиз жок. Эгерде басып ала турган болсок, бизде 6 мүнөт убакыт бар мына акимиятты алып койгону. Биз мыйзамсыз жолго барбайбыз. Биз провокатор эмеспиз. Биз решеткадан кирбейбиз, биз эшиктен киребиз мына жерден. Биз секирбейбиз. Биз урматтуу элим, бир акебиз айткан, биз асмандан түшүп калган жокпуз бул бийликке. Биз силердин аркаңардан келгенбиз деп былтыр айткан бир азамат. Биз асмандан түшкөн жокпуз, силерге окшогон эл шайлады. Силердин талабыңарбы болду деп сөз бергенби? Мына ошол сөзүндө туруш керек. Ар бир депутат көзүңөрдү ачкыла. Жана бир акем айткандай, 5 жылдык убакыт өтөт. Бетеге кетип бел калат, бектер кетип эл калат дейт. Элдин арасында жүрүштү ойлогула. Мына ушул жерде турган ар бириңерге айтайын, ойлонгула. Иш бүтпөйт, жер кетет. Ишти эртең кыласың, бүгүн кыласың, башка күнү кыласың. Бүгүн мамлекеттин, элдин, жердин кызыкчылыгы болуп атканда ичкен ашың жерге коюп, мына жерге келип тур. Жана бир акем айткандай, үйдө жатып алып баатыр болуштун кереги жок. Азыр жыргай турган заман эмес, күлө турган заман эмес, ыйлай турган заман болуп калды. Бир турган элдерди көрүп атабыз, мына чек аралаш канчалган тополоң болуп атат. Эч ким гарантия бере албайт эртең барып. Мына биз элик башкарабыз деп Садыр Жапаров айтты. Эч ким гарантия бере албайт, Садыр Жапаров 10 жыл отурат деп. Эл кааласа алмаштырып коет. Алмаштырып келген. Туурабы, жигиттер? Биз мына бийликтегилер, урматтуу депутаттар, көзүңөрдү ачкыла. Аркаңарда эл турат, коркпогула буйруктан. Мына элдин арасында силер кайра кааласаңар шайлоо алып барып коет эл. Эл бар экен, депутат болуп отурасыңар. Эл бар, силерди До сих пор колдойт. Силер эл менен болгула, эл акырына чейин силерди колдойт, коркпогула. Өзгөндүктөр чыгып атат десе эле, Адахан Мадумаров козутуп атат, кайрап атат деп фейктер, троллдор айтып атышат да. Бул жерде бүт партиялардын мүчөлөрү болушу мүмкүн, бирок биз жер, суу дегенде баарыбыз бир турабыз. Туурабы, жигиттер? Компромат калсын, компромат калсын. Жогорку Кеңеш, туура чечим. Жогорку Кеңеш. Урматтуу мекендештер, ушул убакыттан пайдаланып, мен дагы ушул жогорку бийликте отурган биздин бийлик төбөлдөрүбүзгө бир эки сөз айткым келет. Анткени муну жаман кабыл, баягы улуттар аралык кастыкты козутуу же башка деп кабыл албаңыздар. Болгону биздин элде ушундай бир накыл кеп бар: бир өзбек 10 кыргыздын арасында түлкү болот, бир кыргыз 10 өзбектин арасында күлкү болот деген сөз бар. Биз азыр бир эки акебиз барып, ушундай менин байкоомдо ошол коңшу өлкөнүн жетекчилерине алданып, монтип элин саргартып, сарсаң кылып көчөгө чыгарып, жерлерибизди, биздин келечегибиз болгон табият байлыктарыбызды жерине кошуп өткөзүп берип, элди мынтип зарлатып, азыр бүтүн дүйнө элине күлкү кылып аткан учуру. Ошон үчүн азыр, туугандар, башкалар күлсө дагы биз өзүбүз күлбөйлү, мекендештер. Өзүбүздүн мекен үчүн, өзүбүздүн улуттун келечеги үчүн өзүбүз күйөлү. Баарыбыз биргеликте бололу. Видеону таратууга, коомчулукка кенен жеткирүүгө жардамдашып коюңуздар. Мен дагы ушул жерден эл менен бирге болуп, дагы мүмкүнчүлүк болсо сиздер менен түз эфир берип байланышууга аракет кылам. Ага чейин Аллахка аманат, барыңыздар, бар болуңуздар.